Компаньон банк Компаньондун 2 миллион акциясынын биринчи жеңүүчүлөрүн аныктады. Сыйлык тапшыруу аземи Бишкекте, ошондой эле банктын Ош, Жалал Абад, Баткен жана Ысык Көл облусундагы аймактык филиалдарында болду. Акциянын 20 жеңүүчүсү 5000 сомдон 50 000 сомго чейинки сертификаттарды алышты. Андан 10 жеңүүчү өзүнүн рефералдык шилтемеси боюнча Компаньон мобилдик тиркемесине колдонуучуларды эң көп чакыруу номинациясында жана дагы 10 киши Компаньон мобилдик тиркемесиндеги эң көп операция аткаруу номинациясында мыкты деп табылды. Компаньон банкынан 2 миллион акциясын укканда эле биз дароо катышып баштадык. Көбүнчө ошол стористерден бөлүшүп, ушундай жыйынтыкка жеттик. Аябай мындай элдерге түшүндүрүш негизинен кыйын. Ошондой аракет кылып, кылдаттык менен баардыгын этап этап менен түшүндүрүп атып, көпчүлүгү каттап алган жок. Колунан келгендердин эсеби менен ошол биз азыр келип отурабыз жеңүүгө. Акция тууралуу жеңишибизди билгенбиз, себеби башынан баштап катышып баштаганбыз жана жеңишибизге толук түрдө ишенген болчубуз. Кийинки этаптарга дагы катышабыз жана башка байгеге дагы аракет кылабыз. Бишкектик сатуучу консультант Бекжан Байжанов тиркеменин эң активдүү катышуучуларынын бири болуп калды. Ал Компаньон тиркемесинде депозит ачты жана финансылык операцияларды үзгүлтүксүз жүзөгө ашырды жана натыйжада 45 000 сом жагымдуу бонус алды. Получается, я пользовался. Тиркемени кадимкидей колдондум, төлөм аткардым, акчаларды котордум, депозит эсебин ачтым жана жыйынтыгында ушундай сыйлык алдым. Башка байгени утуу үчүн мындан ары дагы катышам. Компаньондон 2 миллион чынында абдан пайдалуу акция. Тиркемени жүктөп, идентификациядан өткөндөн кийин сиздин эсепке дароо 50 сом келип түшөт жана рефералдык шилтеме боюнча сиз чакырган ар бир колдонуучу үчүн 50 сомдон которулат. Ал эми тиркеменин кеңири функциясы аны активдүү колдонуу үчүн номинацияда мыкты болууга мүмкүндүк берет. Компаньон банкы акциянын баардык катышуучуларына рахмат айтат жана жеңүүчүлөрдү куттуктайт. Алдыда эки этап жана финал, утуу үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөр күтөт. Акция жөнүндө толугураак www.компаньон.kg сайтынан же 8800 номери боюнча кардарларды колдоо кызматынан билүүгө болот.